Ой, сени. Эй, кандайсың, эй? Ой, сен десе. Жакшы. Өзүң кандайсың? Жакшы. Уюң экөөң тең жүрөгүң жок экен. Учурашсам чоочуп кеттиңер го. Жөн жай элеби? Ооба, айран сурайын деп келгем, уютку. Жанантип чочутпай жүрсөң? Эпе, эмне болду? Уюбуз экөөбүздүн сүтүбүз чыкпай калбасын. Извиняюсь. Мектепке жумушка чакырышып атат. Жумушка чыксамбы деп аткам. Жакшы болгон турбайбы? Эмчектен чыгарып салсамбы деп аткам. И баса, кечээ семинарга барып келгем. Кошумча тамактануу боюнчачы. Негизи балага 6 айдан кийин кошумча тамак бере берсе болот экен. Көрсөтүп берейинби сага? Эмнең бар, алып келсең кана. Мен азыр мен Пирожки жасайын дедиң беле? Ооба. Негизи эле баланы 6 айынан баштап кошумча тамактандыра берсе болот экен. 6 айга чейин эмчек менен эле багыш керек экен. 7 айынан баштап балага төрт же андан көп азыктын түрлөрүнөн даярдалган пюрелерден бере берсе болот экен. Өтө коюу эмес, өтө суюк эмес, бүдүрү жок кылып жакшылап майдалаш керек экен да. Мына момундай кылып бериш керек экен. Негизи бир бергенде бир же эки аш кашык берип, анан бир нече сааттан кийин, эгер баланын ичи өтпөсө, кайра берип, мына ушинтип көндүрүш керек экен. Пюрени берип атканда бир аш кашыктан 10 аш кашыкка чейин бир жумада жеткизиш керек экен. Улам кошуп отурупчу балага. Биринчи жумада картошканын пюресин берсең, кийинки жумада башка убактын жана башка кылып ушундай, аны деле ушундай бир аш кашыктан 10 аш кашыкка чейин жеткизесиң, күнүнө кошуп турупчу. И баса, жолдошуңа жылытып бергендей кылып, анан балага да жылытып бере бербе. Эмчек эмизгенди унутпа, бала сураган сайын эмизип турушуң керек экен, тамактан сырткары. Ой, апа, келиңиз. Ала кой, балам. Эти леса отнюдь не райские кущи. Это поле битвы. И тамакты сен жасап атасыңбы? Жок, мен кечээ семинарга барып келбедим беле. Ошол жактан уккандарымды, айткандарын айтып берип атам Алияга. Жакшы турбайбы анда, эмне? Күнүнө үч жолу тамактанып, эки жолудан шам шум эте турган, мисалы, мына алмурут, алма, мына ушулардан берип турушуң керек экен. А үч жолу ысык тамак деп атат. И, Касиет, ушунун баарын бала жей алат бекен? Жей алат экен. Себеп дегенде, баланын жанагы басканына, боюнун өсүшүнө, сүйлөшүнө мына ушул азыктар жардам берет экен да. Баса, мен ушунун баарын жаза албаймынбы, э? Унутуп калайын. И жазып алып унутуп каласың. Баарын эстеп калыш кыйын экен негизи эле.